Саламат Садыкова өлтүрүп кетебиз дегенге чейин барышты. Адвокат жалдоого мажбурмун. Кыргыз Республикасынын эл артисти Саламат Садыкова анын өмүрүнө коркунуч келтирип, өлтүрүп кетебиз дегенге чейин баргандар бар экенин, ошол себептен адвокат жалдоого мажбур болуп жатканын жазып чыкты. Жүрөк адамдын күзгүсү, кирдебесин, Кудайдын кудуретин адамдын боюнан көрүүгө болот. Ырасында бир сырдуу 8 кырлуу инсандардын катары көбөйсө экен. Бирөөнү каралоого, буктоп шыбоого дүргүтүп, ширеңке чаккан, хайп жыйнап, подписчик көбөйтүүгө маашырланган сайттан сайтка добулбас кагып адам абийиринин өмүрүнө коркунуч тугузган. 3 күндөн бери маашырлана менин үстүмөн каралоого, өлүмүмдү телеп, өлтүрүп кетебиз дегенге чейинки деңгээлдеги доомат жалаанын артында ким турарын аныктап, мыйзам алдында жооп берер сааты да келет. Бирөө тыңшайт үйдөн чыкканча, бирөө тыңшайт укканынча деп урдура бергендин артындагы абийир сотуңарга баракелде. Кайран менин замандаштарым. Калыс, ниети түз, асыл замандаштарым, өтүнүч, менин мындай моралдык соккуга тушукканымдын артындагы жалакорлуктан, беймаса дооматчылыктын өзөгүндө бир гана менин эмес, улуттук ар намыска ашынган айыптоолордун айыккыс кесепети касиетинен коргонуучу мыйзамдуу жолдорунда таяныч, калканыч жалдоого мажбурмун. Мени криминалдык деңгээлде каралап, коркутууларга, шылдыңдап барактарында имиджин жогорулатып, жайдаңдаган азаматтын имамдыгына да жол болсун. Атын атап, желеден оозумдун желин коротпойн дейт эл артисти. Булак аргумент KG. МСК башкармалыгынын башчысы Майрамбек Молдобеков пневмониядан каза болду. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик салык кызматы оор жоготууга учурады. Мамлекеттик салык кызматынын Чүй жана Талас облустар боюнча ЭАЭптин алкагында кыйыр салыктар менен иштөө башкармалыгынын начальниги Молдобеков Майрамбек Сакинович 52 жаш курагында пневмония илдетинен улам мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Майрамбек Молдобеков 1968 жылы Талас облусунун Талас районунда туулган. 1994 жылы Кыргыз мамлекеттик улуттук институтун аяктаган. Салык кызматынын 1 рангдагы кеңешчиси. Эмгек жолун 1989 жылы Фрунзе политехникалык институтунда лаборант болуп иштөөдөн баштаган. 1992-1993 жылдары Фрунзе тамеки фабрикасында контролер болуп, ал эми 1996-99 жылдары Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин катарында кызмат өтөгөн. Андан кийинки 2 жылда Бишкек шаардык 1-Май районунун калкты социалдык коргоо башкармалыгынын башчысынын орун басары. 2001-2008 жылдары Бишкек шаарынын 1-Май райондук администрациясынын көрктөндүрүү комбинатынын начальниги болгон. 2009-2012 жылдары Октябрь району боюнча салык органынын башчысынын орун басары. Андан соң Ысык Көл облусунун губернаторунун жардамчысы болуп 1 жыл эмгектенген. Каракол шаары, Жайыл району, Сверлов району боюнча салык органынын жетекчиси, салык кызматынын Октябрь району боюнча башкармалыгынын башчысынын орун басары болгон. 2019 жылдан тартып мамлекеттик салык кызматынын Чүй жана Талас облустары боюнча ЭАЭптин алкагында кыйыр салыктар менен иштөө башкармалыгынын начальниги кызмат ордун ээлеген. Майрамбек Молдобековдун артында 1 кызы жана 2 уулу калды. Мамлекеттик салык кызматынын жетекчилиги жана жамааты Майрамбек Молдобековдун жакындарына жана туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, аза кайгыларын тең бөлүшөт. Анын жаркын элеси биздин жүрөгүбүздө түбөлүккө сакталат. Булак Назар Ньюс KG. Максат Давранов: атамдын орду күн сайын билинет, көп жолу үшкүрүп, бирок Аллахтын буйругуна баш ийем. Теле баруучу Максат Давранов атасы тууралуу Instagram баракчасына жазып чыкты. Менден атам жөнүндө көптөр сурайт. Эмнеге атаңызды көрсөтпөйсүз? Атаңыз тууралуу сөз кылбайсыз деп. Атамдын аты жөнү Абдурайым Давранов. Арабыздан кеткенине 18 жылдын жүзү болду. Тирүү болсо быйыл 62ге чыкмак. Мен анда 6-класста окуган жаш бала элем. Ошол учурда ата жоготуу канчалык оор экенин анчейин сезбедим окшойт. Бирок чоңойгон сайын эркек бала үчүн атанын орду өзгөчө экенин, атасыз өмүр бир канатың кайрылып алсыз болуп калаарыңды сезип, билип келем. Жашоодо ар кандай учурлар болот. Кээ бирин апабызды аяп айта албай каласың. Айтоор атамдын орду күн сайын билинет. Көп жолу үшкүрүп, бирок Аллахтын буйругуна баш ийебиз. Атам тууралуу замандаштары ак көңүлдүүлүгүн, колу ачык башкача боорукер болгонун ушул күнгө чейин айтып калышат. Атам аз жашаса да артында 3 уулун апама терек кылып таштап кетти.
Апамды өзгөчө жакшы көрүп, сыйлаганыбыз да атамдан өтсө керек. Себеби ата-энемдин уруш жаңжалын же апама каттуу сүйлөгөнүн көрбөдүм. Үйдө бир жакшылык болгондо, атам жаныбызда болгондо деген арман өмүр бою боло берет экен. Азыр атама Куран түшүрүп, бейишин гана сурагандан башка айла жок экенин билем. Бүгүнкү күндө Аллахтан дайым атамдын жок экенин билдирбегенге аракет кылып, бизди чоңойткон апамдын өмүрүн тилеп, биздин бактыбызга бар болсун деп бассам турсам сурап келем. Ата-энелер балдарынын сый-урматын көрүп узак жашасын. Ата-энелерибизди көзү барда сыйлай билели. Булак аргумент KG. Бир айлык кызын сатууга аракеттенген ата темир тор артында калып, жубайы бошотулду. Ош шаарында бир айлык кызын сатууга аракет кылган ата 8 жылга эркинен ажырап, Ымыркайдын апасы сот залынан бошотулган. Бул тууралуу Ош облустук сотунун басма сөз кызматы билдирди. 2019-жылы 12 ноябрь күнү Ош шаардык соту бир айлык кызын 30 000 сомго сатып жаткан учурда кармалган Өзгөн районунун 1997 жылы туулган тургуну менен Кызылкыя шаарынын 1995 жылы туулган тургунун Жазык кодексинин 171 беренесинин, башкача айтканда адамды соодалоо беренесинин 3-бөлүгүнүн 3-пунктунун негизинде күнөөлүү деп таап, эркек жаранды 8 жылга, Ымыркайдын энесин 7 жылга эркинен ажыраткан. Алардын жактоочулары Ош шаардык сотунун чечими менен макул болбой, Ош облустук сотуна кайрылышкан. Ушул жылдын 27 май күнү Ош облустук соту материалдарды карап, күбөлөрдү угуп, эркек жаран боюнча Ош шаардык сотунун өкүмүн күчүндө калтырган. Башкача айтканда, Ымыркайдын атасы 8 жылга эркинен ажыратылган. Ал эми кыздын энеси күнөөсү далилденбегени үчүн акталып, сот залынан бошотулган. Күбөлөрдүн айтымында Ымыркайдын энеси кызын сатууга макул болгон эмес. Ал уктап калганда Ымыркайдын атасы Ымыркайды алып кетип сатууга аракет кылган. Ошол учурда кызын издеген эне да жолдошу кармалган жерге барып, укук коргоо органдарынын колуна түшүп калган. Соттолгон жарандын жактоочусу 16 июль күнү облустук соттун өкүмүнө даттанган. Эми иш жогорку сотто каралат. Ымыркайдын атасы жана апасы жарандык некеде жашап жүргөн. Ош облустук төрөт үйүнөн билдиргендей, Ымыркай 2019 жылы 25 июнда саат 9:30 жарыкка келген. 20 күндөн соң атасы кызын сатууга аракет кылган. Турмуш басылмасы сатылганы жатканда куткарылган Ымыркайга ат коюлуп, туулгандыгы жөнүндө күбөлүк берилгенин жазган. Ош шаардык эмгек жана социалдык өнүгүү башкармалыгынын башчысы Дина Анарбаева Ымыркай кыз Ош шаардык реабилитациялык борбордо багылып жатканын билдирген. Ош облустук төрөт үйүнүн маалыматына караганда, Ымыркайдын апасынын документи жок болчу. Ооруканадан чыгаарда Кызылкыя шаарынан жашагандыгы тууралуу документтери жоголуп кеткени боюнча маалымат алып келип, эжеси менен чыгып кеткен. Бир жумадан кийин да ооруканага келип, баласынын абалын текшертип кеткен деп билдиришкен ооруканадан. Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн маалымдагандай, 15 июль күнү Сулайман Тоо милиция бөлүмүнө Манас ата Кичи районунда жашы 25-30 чамасындагы азиат түспөлүндөгү белгисиз адам Ымыркай сатуу үчүн кардар издеп жатканы боюнча маалымат келип түшкөн. Аталган маалыматтын негизинде Сулайман Тоо милиция бөлүмүнүн ыкчам тергөө тобу 1997 жылы туулган жигитти бир айлык кызды башка бирөөгө 30 000 сомго сатып жаткан жеринен кармашкан. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестине Жазык кодексинин 171 беренеси, башкача айтканда кишини соодалоо беренеси боюнча катталган. Булак турмуш KG.